Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 декабрь 2025 жыл, а жок, 13 декабрь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай төрт кабаттуу общежитиядан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Үчүнчү этажда, күнгөй бетте, сонун жерде жайгашкан. Эми келүү жолун жакшылап түшүндүрөйүн, көңүл коюп угуп туруңуздар. Бул жер ошондо мына Черемушкадагы Урицкая көчөсү. Ал жака жүрсөңүздөр, ал жерде Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Демек, мына жактагы Сулайман Шириндиктердин ориентирди аласыздар, магазин плюс цех, ошонун эле тушунда мына общежитияны көрө аласыздар. Урицкая 4 деп жазсаңыздар деле чыгат картадачы. Урицкая 4 да адреси. Ортоңку подъезд, үчүнчү этаж, күнгөй бет. Чыгып барыңыздар. Үчүнчү этаж, а? Ооба, үчүнчү этаж, күнгөй бет, 16 квадрат. Туугандар, үчүнчү этажга чыгасыздар. Мына ушундай кенен коридору бар. Лестница мына жакта. Лестница менен үчүнчү этажга чыксаңыздар, мына бронированный эшиги бар комната сатка чыгып аткан учуру. Бул жагы деле коридор, катар катар комнаталар бар экен, а? Жакшы. Мына темир эшик, жөнөкөй эшик эмес, бул темир эшик, туугандар. Ачып киресиздер. Квадратурасы 16, тех паспорт бар. Суу, свет, санузел, бардыгы бар экен. Үчүнчү этаж, тем более күнгөй бет. Мындай жүрсөңүздөр, бул жагы бир комната болуп калат. Ошол жакта жашай бересиздер кеңири. Мына жагы раковина и санузел. Жүрүңүздөр, санузелин көргөзөлүчү. Мына. Көрдүңүздөрбү? Сонун, зыңк, зыңк деп коет го. Тех паспорту бар, сразу госрегистрден өткөрүп берем деп атат ээси. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Анан мына мощный айнек дагы коюлган, шум вообще өтпөйт дейт. А мына сары здание турат го, мына көрүп атасыздарбы? Бул мектеп, туугандар, жаңы түшкөн мектеп. Саат азыр 12, 12:30 болуп атат, күн тийип аткан учуру. Күн тийбейт экен деп көп клиенттер дагы айнып кеткен учурлар болот, а бул жерде күн тийип атат. Полу жыгач, дубалдары мына водосъемка тартып коесуздар же болбосо обой чаптап коесуздар, эми ал жагын карап көрөсүздөр. Мына розеткалары бар, экөө тең жакшы, мощный иштейт дейт ээси. Главный, полу жыгач да, мындай сыз болбойт, зак болбойт. Тем более этажы дагы ходовой, үчүнчү этаж, өйдөдө дагы бир этаж бар. Мына суу чыгат, напор жакшы экен, кол бетти ушул жерден чайкай бересиздер. Мына унитаз, канализациянын трубалары бүт баардыгы утепление болуп, жаңы жаңылары коюлган дейт ээси. Мына Аристон иштейт, мына азыр дагы жанып турат, жапжашыл болуп. Жакшы, лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр эми квартиралар өтө кымбаттап кетти, көрүп атасыздар. Ушундай общежитиялар азыр тез эле сатылат, себеп дегенде квартира кымбат да. Азыр эски домдогу бир комната квартиралар 3,5 миллион, 4 миллион болуп атат, а бул өтө сонун вариант. Бул деле азыр бир комната квартира сыяктуу болуп атат, ичинде санузел, баардыгы бар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Квадратурасы 16. Баасы канча дей турган болсоңуздар, так, канча болду ошондо? Анан кичине кеми бар, и так деле жакындатып айтып атам дейт. Кызыл ылдый сураш жок, и так жакындатып айтып атат, кичине кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр дагы. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сатылуучу бир комнатаны колдон чыгарбаңыздар. Тех паспорту бар, көрдүңүздөр, сонун экен.